Саламатсыздар каналын көрүүчүлөрү. Бүгүн 1-август 2019-жыл. Дордой, Бишкек. Дордой базары Бишкекте. Бул базар каякта деп сурап атасыздар. Кыргызстанда, Бишкекте. Бүгүн эч кандай жаңы видео жасаган жокпуз. Бүгүн бирок отчеттук видео жасап атабыз. Бүгүн Казакстандан 150 000 теңгеге заказ алганбыз. Ошону жасап атабыз. Заказ бир эле жерден жасалбайт. Жынсы саткан жака өзүнчө, спортивный саткан жака өзүнчө, көйнөк саткан жака өзүнчө дегендей. Азыр болсо көйнөк жака келдик. Андан кийин спортивный жака келебиз. Бишкектин пошивы менен качественный тигилген, бирок турецкий материал заказ түштү. Эмне демекчимин, дагы эң негизги айта кетчү нерсем, баарыңыздар менен учурашып алгым келип атат. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөрүм. Эң негизги бүгүнкү күндө бардык көрүүчүлөрүмө, алыска жакындыктагы көрүүчүлөрүмө салам жолдоп кетмекчимин. Жана ошондой эле Бакытбеков Алмаз мырзанын саламын жолдоп өтмөкчүмүн. Алыскы Россияда, Москвадан, жалпы Кыргызстанга, ошондой эле өзүнүн кичи мекени Аксыга жана ошондой эле тез реклама каналга саламын жолдоп өттү. Рахмат сизге. Сиз жолдогон аманатыңызды аткарып атабыз. Дагы эмне демекчимин, ошондой эле бардык эле чет өлкөдө иштеп окуп жүргөн өзүбүздүн мекендештерге баарыңарга ден соолук, аманчылык тилемекчимин. Аман эсен кайтып келиңиздер мекениңиздерге, ата энеңиздерге, үй бүлөңүздөргө. Дагы эмне айтып кетмекчимин, коркпоңуздар, кандай болот, кандай жетет деп чочубаңыздар, заказ кылыңыздар. Заказыңыздар отчеттук түрдө жүрөт. Келген банктан баштап эмне товар алганыңар, кандай кеткени, кайсы карго менен кеткени баары отчет түрүндө, жана ошондой эле жеткенде, товарыңар жеткенде, товар келди деп мөшөктү көрсөтүп, WhatsApp менен жөнөтүп коюңуздар. Бүгүн биринчи жолу Казакстанга заказ алып атабыз. Ага чейин Кавказдан заказ алып жүргөнбүз. Мусулманский кийимдерге заказ алып жүргөнбүз. Казакстандан заказ көп чечкиндүүлүк кылып бере албай жүрүштү эле. Өзүбүздүн постоянный подписчигибиз, постоянный комментарий жазып жүргөн активдүү көрүүчүбүз бар. Ошонун заказын алып атабыз. Салам жолдойм сага дагы. Калган отчетту орус тилде өткөзөлү, себеби заказ берген адам орус тилдүү, баарына түшүнүктүү болуш үчүн, эмнени кандай алганыбыз түшүнүктүү болуш үчүн калган орус тилинде айтып өтмөкчүмүн.